Биз азыр Атайын багыттагы полкунун Жалал Абад шаарындагы өзүнчө ротасынын алдында турабыз. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Өзүн Кыргызстанда, Азияда мирге барган спортсмендер өтө көп. Биз Кудай буйрса жумушту дагы, күрөштү дагы, спортту дагы ушул 40 жашка чейин опурам деген оюм бар өзүм. Командир өзү мындай эмени коюп берет, бөлүп времяны коюп берет, бөлүп. Кантип бул жака келип калдыңыз? Эмне себеп болду? Мен чынымды айтсам, сизде оюмдарды аз кезиктирем да. Судан! Жакшы суроо бердиңиз. Негедир спорт менен, жумуш менен айкалыштырып чогуу алып кеткен, негедир кызыктуу. Кыргызстандын желегин бир нече жолу дүйнөлүк, азиялык ареналарда көтөрүп жүрүшөт. Биздин балдар дагы Кудай кааласа ошондой ошентип ошо дүйнөлүк аренага чыгат Кудай кааласа. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз Жалал Абад шаарына келдик. Бул жерде Шумкар Атайын багыттагы полкунун ошо Жалал Абад шаарындагы өзүнчө ротасынын кызматкерлери, Кыргызстандын желегин желбиреткен мыкты спортчулары бар. Дал ошол спортчулардын спорт таржымасын сиздерге чагылдырып бермекчибиз. Биз менен болуңуздар. Биз азыр Атайын багыттагы полкунун Жалал Абад шаарындагы өзүнчө ротасынын алдында турабыз. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул жерден биз ушул жердеги иштеген кызматкерлердин бардыгын тартканга албетте убактыбыз жетишпейт, бирок колдон келишинче сиздерге бөлүп тартканга аракет кылабыз. Кийинки көрсөтүүлөрүбүздө дагы албетте чыгарганга аракет кылабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Бул жерде спортсмендер аябай көп экен, ошолордун жетишкен ийгиликтерин сиздерге чагылдырмакчыбыз. Равшан ага, биз мына көрсөтүүбүздүн биринчи бөлүгүн баштадык. Биз Атайын ушул сиздердин ушу Жалал Абад шаарындагы Атайын багыттагы полктун өзүнчө ротасына келип, ушул жердеги спортчулардын жетишкен ийгиликтерин чагылдыралы деп келгенбиз да. Келип, бирок сүрүштүрүп көрсөк, негизинен аябай көп экен. Биздин көрсөтүүбүз тилекке каршы чектелүү. Алдыңкы спортчулардан көргөзүп берсеңиз, биз ошолордун ийгиликтерин чагылдыралы. Бөлмөңүзгө киргенде дагы көрдүк, бүт эле ошол спорт жаатында жетишкен ийгиликтер аябай көп экен. Сиз Атайын ушундай спорттогу ийгиликтерин көрүп туруп жумушка кабыл алат деп ойлоп калдым да мен. Кандай бул жак? Золкар мырза, бу сурооңузга жооп бере турган болсоң, биздин өз ишибиз эле өзү ошо спортто айтып турат. Бизде бардык эле мынагу жалаң гана мынагу спортсмендерди гана алыш эмес, просто нар жагынан спортко кызыккан балдар болсо, мекенди сүйгөн балдар болсо, ата мекенди сүйгөн болсо, эли журтун сүйгөн балдар боло турган болсо, ошолду алып туруп, ошол жерден спортту биз ишибиз өзү ошондой. Спорт болмоюнча биздин ишибиз өнүкпөйт. Но мекенди сүйүү болуш керек. Спортсмендер көп, десек биздики ошо 90-95%, 100% эле бардыгы спорт менен займешет этет, бардыгы. Өзүн Кыргызстанда, Азияда мирге барган спортсмендер өтө көп. Биздин ишибиз, жумушубуз күндөлүк расписанияда
спортмен Байланышты. тактический подготовка болот, юридический подготовка болот, строевой болот бул жерде. А бирок спортту көбүрөөк маани беребиз, потому что биздин ишибиз ошону талап кылат. Сиз өзүңүз тууралуу кыскача айтып өтпөйсүзбү? Кыскача. Себеби сизди дагы угуп жүрөбүз да. Сиз дагы ошол чемпион болгонсуз, спорт чеберисиз, каратеде боюнча ошол кара курдун ээсисиз. Азыр кандай спорт маалет болуп турасызбы? Командир өзү спортсмен болбосо болбойт да. Биз өзү көрсөтүшүбүз керек биринчи. Үлгү болуш керек. Үлгү болуш керек. Андай кылбаса болбойт. Маш болсо чогуу чуркайбыз, тоодо чогуу жүрөбүз. Менин балдарым ачка болсо ачка болом, ток болсо ток болом. Мен десем ошону дешет менин балдарым. Спорт менен дагы биринчи өзү көрсөтпөйүнчө, үлгү боюнча андай болбойт. Действительно дагы каратеде ошо каргырдын эсибиз, мастер спорт. Историяны айтып, аларды кызыктырып, кайра тартып, наставник кандай болсо ошондой болот да. Ошон үчүн өткөн күндү, ачкаган күндөрдө эмне кыласың, тренинг кылган күндөрдө айтасың. Боксчу агаларыбыз бар, мынакей Ратбек Салымбаевга окшогон. Ошолорду айтып, боксчугон Исхак агабызга окшогон өтө ыйык инсандарыбыз бар. Манасыдан руху менен ошодо көрсөтүп, рухун, дугун көтөрүп, спорттун кыргыздын желегин бийик көтөргөнгө ошондой дем беребиз. Сиз өзүңүз кандай колдоо көрсөтүп турасыз? Сиз аябай колдойт деп угам да. Спортсмендерди ушу жакшы сөз менен ошо поддержка кылыш керек. Мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек. Чыга турган балдар көп. Бирок аларга маани берсең, кана чыгат да. Маани бербесең, ошо боюнча талантты калып калышы мүмкүн. Дүйнөнү дүңгүрөтөм деп мирди алам деген балдар дагы көмүскө да калып калышы мүмкүн. Алардын характерин карап, семейный жагын карап, дислогун карап, тамак ашын карап, анча проблемасын карап туруп, мындай жеңилдетүү менен ошентип чыгарып туруп, тренировкага мүмкүнчүлүк көбүрөөк берсек, тренировка кандай эмгектенсе, ошончолук үзүрүн көрөт. Кыргыздын желегинде көтөрөт. Менин балдарым бардыгы эле кулдунат. Киргизияны постоянно багындырып келген балдар бар. Средний Азияны багындырган балдар бар. Москва спорт түрүнөн. Волейболдон бар, рукопашкадан бар, каратеден бар, байдарсамадан бар, ММАден бар, волейболдон бар. Бардыгы ошо мастер спорттор, чемпион болуп келгендер, Азиядан 3-чү место, 2-чи место алып келгендер бар. Азиядан 1-де алып келгендер бар. Мирге катышкандар бар. Волейболдон мирге катышкандар бар. Кече дагы волейбол боюнча бизден дагы мынагы Ташкентте өттү быйыл. Ташкентте өттү. Ошол жака катышып келди биздин жигиттер. Ошо биздин өзүнүн сотрудниктер барып, кудагы ошо командирлерден жана жогол жакта министрликтин колдоосу менен барып катышып келишти. Урматтуу эле көрүүчүлөр, биз жогоруда айткандай, биздин убактыбыз аябай чектелүү. Ошондуктан ар бир спортчу менен кыскача маек куруп, сиздерге кыскача маалымат берүүнү туура көрдүк. Айтсаңыз, сиз кайсы спорттун түрү боюнча? Мен спорттун алыш күрөшү боюнча. Алыштын кайсы түрү? Алышта экиге бөлүнөт да? Алыштын классикий, вольный стиль болуп бөлүнөт. Биз турнирге барабыз. Турнирге барып 2 күн, 1 күн классикий, 1 күн вольный стиль болот. Күрөшсө болот да экөөгө дагычы. Экөөндө тең күрөш. Экөөндө да күрөшсөң болот. Сизге суроо да, ушул өзүңүз ушул жерде жумушта кадимкидей күнүмдүк алек болосуз, жумушуңуз менен күндө келесиз. Спортко кантип убакыт бөлөсүз? Биздин жумуш боюнча айтып кетсек, биздин жумуш эртең менен ушул 8-ден 8:30 башталат. 12-ден 2-ге чейин обед кылабыз. Обедтен келип, залга киребиз, как положено, ал жумуштун эмесинде да. Кийин 6-да жумуш бүтөт. 6-дан кийин мен как положено формаларымды алып, кайда ушул жерге кирип, машыгып, ушул Кыргызстандын желегин желбиретем деп ушинтип аракет кылып, ушул жумушта дагы, иштин дагы, эмени дагы бирдей алып кетебиз. Демек, күндө 2 мал машыгып өткөрөсүз. Күндө 2 мал машыгып өткөрөбүз. Кандай ийгиликтерди жараттыңыз эми ошол? Биз эми мына акыркы эле эмелерибиз боюнча кече Скульский игр болду, Скөлдө. Ушул 90 килограммда финалист болуп келдим, 2-чи место болуп келдим. Анан ошондой эле азыр мен бир шеригим бар эле, Казыбек уулу Ирлан деген чемпион бала, 70 килограммда 1-чи местоны багындырып келди.
Ошондой эле азыр ошондон кийинки мына 4 жылда бир келе турган Манас оюндары деген биздин спорттун бардык түрү боюнча Манас оюндары деген эме бар. Турнирибиз бар. Кудай буйрса, Ошто болот. Декабрда ошого ушул жылдын декабрь айында Кудай буйрса ошого азыр өтө кызуу даярдыктар болуп атат. Сиздердин ишканаңыздардан канча бала ошол мелдешке катышат? Биздин жумуштан Кудай буйрса мына азыр 3 бала 70 килограммда чемпион бир балабыз бар. 80 килограммда бир чемпион, анан 90да мен өзүм Кудай буйрса күрөшкө барып турнирге катышабыз. Мына ишканаңыздан кандай колдоолор болуп турат? Эми сиз Кыргызстандын желегин желбиректерине ушул жерден аттанат экенсиз. Биздин жумуштан балдар тияка бияка чыкканда мына Кожобеков Рашан Курбанбекович командирим өзү колдоо көрсөтөт көп жака. Дагы мына Исхак Разаков спорт школунан Аканов Чыңгыз өзүбүздүн агабыз чемпион. Анын дагы салымы чоң. Өтө чоң бизге. Биз Кудай буйрса жумушту дагы, күрөштү дагы, спортту дагы ушул 40 жашка чейин апарам деген оюм бар өзүм. Кудайым күч кубат берип турса. Аз самбо боюнча, самбонун боевой самбо боюнча чемпионат мирага 4 бала даярданып атабыз. Кудай кааласа. Ким даярдайт сиздерди? Атайын тренерлер келеби же ушул жерде тренерлер барбы? Бизде атайын тренерлер жок, эми өзүнүн агайлар бар. Гражданский агайлар да. Анан бизден иштен тышкары. Анан командирлер бар. Олар сар тренировканы ошолор командир өтөт. Анан кечки тренировканы агайлар өтөт. Гражданский агайларчы барып залга Динамо деген зал бар, ошол барып тренировка кылып, ошол жерде даярданып агайлар менен иштешип, анан сар кысым өзүбүз эле тренировка кылабыз ушул жерде эле. Ушу залда тренировка кылып, командирлер үйрөтүп, ошо стойканы коюп, кол путту коюп, ушундай. Кечке мал күрөштү коебуз барып. Көбүнчө күрөшкө багыт жасап, күрөштү коебуз кечке мал. Канча жыл болду бул жерде эмгектениңизге? 6 жыл болду, 6 жыл болуп калды. Кандай ийгиликтерди жараттыңыз? Эң бир жогоркуларын айтсаңыз. Чемпион Азия болдум. Чемпион Азия болдум 2019. 2019 боевой самбодан бирден 2 болуп калдым. Анан бирден 3, 2 ушинтип азыркы кезде ушундай результатта. Ушул ийгиликтериңизге жетишиңизге мисалы ошол ишканаңыздын таасири барбы? Ишкананын өтө чоң таасири бар. Рапшан Кожобеков деген командирибиз бар. Командир көп условиялар коюп берет. Саат 8:30да уже баштайбыз. Юридический окуйбуз обедке чейин. Обедтен кийин тренировка кылабыз кирип. Ошентип командир өзү мындай эмени коюп берет. Бөлүп времяны коюп берет, бөлүп. Ошо командир аркылуу ушул колдоп, ушинтип иштен, спорттон колдоп, ушинтип чыгып чемпион болуп, кайсы көп мамлекеттин арасында чемпион болуп жүрөбүз. Бир эле боевой самбода эмес, биз ММА'ден урушуп жүрөбүз. Кече ММА'га барып бир бала урушту, о жерден чемпион болуп келди, көлдөн барып. ММА гаммадан барып урушуп келди, ошентип. Эртең Кудай кааласа ММА'ден ham чемпион мирага барабыз Кудай кааласа. Сиздердин ишканаңыздан? Биздин ишканадан 4 бала, 5 бала ошол.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул Күмүшай биздин өзгөчө каарманыбыз. Бүгүнкү көрсөтүүнүн ичиндеги. Күмүшай, айтсаңыз, сиз бул жерде эмне кызматтасыз? Мен бул жерде 2018-жылдын июл айынан бери иштеп келе жатам. Бул жердеги менин жумушум боец болуп иштейм. Жалбат өзүнчө ротабыздын экинчи взводунун милиционери. Сизди эртең менен көрдүм да, өзүңүз жалгыз экенсиз, айымдарданчы. Сиз үчүн оор эмеспи ушул жумуш? Кыйынчылык туудурбайбы? Жок, ар бир кесиптин өзүнө жараша оорчулугу болот албетте. Бирок ал менин кызыгуумдун себебинен болгон үчүн эч бир мындай кыйналганымды деле сезбейм. Мен үчүн аябай кызык. Кантип бул жака келип калдыңыз? Эмне себеп болду? Мен чынымды айтсам, сиздей мындай айымдарды аз кезиктирем да. Бул жака ишке орношуп калуума себепкер биздин командирибиз подполковник Кожобеков Равшан командирдин сунушу менен ушул жакта иштеп калдым. Мен буга чейин 2006-жылдан бери спорттун карате доктору менен машыгып келем. Ошол убакыттан баштап эле биз ички иштер органдарынын кызматкерлери менен тыгыз байланышта болуп келгенбиз. Ар кандай жумушка киргичекти эле спорт жаатында ар кандай мероприятиялар болгондо байланышыбыз тыгыз болгондуктан университетти бүтүп эле ушул жака командирдин сунушу менен жумушка орношуп калдым. Эми сиз жөнүндө албетте башка бир өзүнчө бир көрсөтүү даярдайбыз, албетте башка азыр убактыбыз чектелүү. Кыскача ийгиликтериңизди айтып өтсөңүз, кандай ийгиликтерди багындырдыңыз ушул ишканаңыздын колдоосу менен? Сиз мамлекеттин желегин көп жерде желбиреттиңиз, билебиз. Мен ошол 2006-жылдан баштап эле ошол чемпионаттарга чыгып жүрөм. Жумушка келгенден баштап 2018-жылдан баштап жетишкен ийгиликтерим болсо 2019-жылы Европада өткөн дүйнөлүк чемпионатка барып катышып келдим. Жана ошондой эле жакында эле 18-19 сентябрь күнүнө Москва шаарында дүйнөнүн алтын кубогу дүйнөлүк мелдеш болуп өттү. Ошол жака барып катышып, Кыргыздын желегин желбиретип экинчи орунду алып келдим. Рахмат чоң. Ошол убакыттан пайдаланып мен кесиптештериме жана командирге чоң ыраазычылыгымды билдирем. Себеп дегенде мен ал жака барып катышып келүүмө финансылык жактан жана мындай духовный жактан аябай чоң салымын ар дайым кошуп келишет. Колдоо көрсөтүп келет, Ооба. Сиз каратедон тилинде айтканда канчанчы дансыз? Кара курдун ээси экинчи дан. Экинчи дан, Май айынын аягында экинчи данга тапшырдым. Быйыл? Да. Эң жогорку дан кайсыл бул Кыргызстанда? Ким жетти ошого? Алтынчыдан бул биздин шеф-инструктор Анин деген Николаевич деген, ал Бишкекте главный машыктыруучубуз биздин, ал алтынчыдан. Сиз дагы ошого ниет кылып атасызбы, жетесизби? Кудай буйрса. Шудан! Мектепти бүткөндөн баштап эле Бишкекке окууга тапшырып, ошентип волейболго аралашып калдым ал жактан. Тааныш байкелер жардам берип, ошонун негизи себепчи болуп, волейбол ойноп аралашып калдык. Ушул волейболдун аркасынан 2018-жылы 2018-жылдын аягында ушул жумушка кирип калдык. Ушул жерден командирлердин колдоосунун аркасында ошолор жардамынын негизинде кирип калдык. Ошол эми бул жерде жумушубуз жакшы бар, жакшы командирлер, жакшы аябай оюнчуларга жардам берет, поддержка кылат, бардык жагынан колдоо берет, колдоп турат. Командирлерибизге рахмат, аябай ыраазыбыз. Чоң оюндарга, Азиянын оюндарына катышып келип атабыз. Кыргыз Республикасынын құрама командасынын мүчөсү менен жакында эле август айында Өзбекстанда Центральный Азиянын чемпионатына барып катышып келдик. Ал жактан экинчи орун алдык. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Түркменстан, Центральный Азиянын арасында болду. Ошондон экинчи местаны камсыздап келдик. Демек ийгиликтер жакшы эле болуп атат. Буюрса ийгиликтер жакшы. Ошондой эле ушул Кыргызстан ичиндеги международный чемпионаттарга МВДнын атынан
деле барып катышып келе атабыз. Именно ушул МВД ойноп кече сентябрда Ссыкыбский международный игра спорттук оюндары болду. Ал жерде ошо МВДнын атынан катышып 3-чү орунду ээлеп келдик. 15 команданын ичинен. Кыргызстандын ичинде полный командалардын ичинен 3-чү орунду ээледик. Ошол буюрса жакшы баары. Жакшы суроо бердиңиз. Негедир спорт менен жумуш менен айкалыштырып чогуу алып кеткен негедир кызыктуу. Бир жагынан жумуш эч кандай бош убактым жок, баары жагы эмгектенип, иштеп, спорт менен алектенип, бардык жагына жетишкенге аракет кылып алабыз. Негизи жакшы буюрса. Түзөт. Төстөн. Түзөт бурч ортого. Жолдош полковник, өздүк курам сиздин буйругуңуз боюнча катарга тизилди. Баяндаган милиция майор Маткасымов. Сарасары. Жолдош полковник. Эркен төр. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Атайын багытта полктун жалгашканда өзүнчө ротасынын арасында күжүрмөн самбо, волейбол, каратэ-до боюнча бир нече жолку дүйнөнүн, Азиянын чемпиондору биздин катарыбызда иштеп келе жатышат. Бүгүнкү күндө биздин жетекчилик тарабынан биринчи командир Равшанбек Курбанбекович, ошондой эле жалпы жетекчиликтин эмесинен көптөгөн колдоолор көрсөтүлүп келатат. Буларга мамлекеттерден чет жакка чыкканда ушул биздин командирибиз Асхатбек Шембаевич тарабынан дагы ушул жолдомолорго эме кылышып, өз саламдарын кошуп келип атышат. Бүгүнкү күндө биздин спортсмендер бир нече жолу Кыргыз Республикасынын желегин көккө желбиретип келип атышат. Өтө сыймыктанабыз. Кыргызстандын желегин бир нече жолу дүйнөлүк, азиялык ареналарда көтөрүп жүрүшөт. Кайсыл жерде болбосун, биздин кызматкерлер бүгүнкү күндө өзүнүн жанын аябастан ушу мекенди көздөн карайындай сактоого даяр. Спортсмен бул жерде эмес, көчөдө дагы бүт жерде дагы үлгүлүү болуш керек. Ошон үчүн бир адам жүздү көрсөтүп коет. Мамилеңер менен кай жерге барсаңар дагы өзүңөрдү жакшы көрсөтүп, характериңер менен, форма одежда менен, мамилеңер менен спецификасы кандай экенин көрсөтсөңөр болот. Урматтуу эле көрүүчүлөр, биз жогоруда айткандай убактыбыз чектелүү болгондугуна байланыштуу ушул жерде турган сыйлыктардын бардыгынын ээсин батыра албай калдык. Равшан ага, сиз ушул спортчуларга колдоо көрсөткөнүңүздү биз күбө болдук. Мындан алдыда дагы кандай максаттарыңыз бар? Дагы кандай спортко байланыштуу кандай бир колдоо иретинде эмнелерди аткарайын деп турасыз? Мындан бул жака дагы кыргыздын жигиттерине жана спортко мындай булгандардын бардыгын ушу дүйнөлүк аренага чыгарганга аракет кылып атабыз, Кудай кааласа. Кыргыздын жаштарын кыргыз жерин бийик көтөргөнгө, патриоттуулукка тартып кеңелип атабыз. Мындан ары дагы Кудай кааласа муну да күч алтып, Кудай кааласа бардык эми балдар чыгып атат бардыгы. Мындан кийин дагы наставниктер бар, жакшы балдар бар, жакшы спортсмен балдар бар. Кудай кааласа мындан ары кыргыз жерин көтөргөн жаштарыбыз өтө көп чыгат мындан ары. Албетте. Мен ойлойм ушул биздин көрсөтүүдөн кийин ушул Жалал Абад шаарындагы жаштардын ушул көрсөтүүнү көргөндөрү, мен ойлойм ушул сиздердин ушул Атайын багыттагы полкко жумушка кабыл алгысы келип калса керек деп ойлойм да. Ошо жаштарга кандай бир насаат сөзүңүз бар, мисалы кандай болуш керек мында? Мырза, кыргыздын мырзасы кандай болуш керек? Кыргыздын мырзасы Малаз атасынын руху менен, духу менен эли журтун коргонго, кылмыштык болбош керек, арак ичпеш керек, сигарет чекпеш керек. Чтобы кыргыз деген өзү таза адам да, таза адам. Мамлекетчил болуш керек. Мамлекетчил, патриот. Мен ушу мамлекетибиз ушу таза болсо эле, ушу элибиз, журтубуз мынакей Кудай кааласа мамлекетибиз өтө жакшы болуп атат, сонун болуп атат. Мындан ары дагы спортсмендер көп чыгып атат Кудай кааласа. Ушул жылы айрыкча жемиштүү болду окшойт. Жемиштүү болду, ушул жылы өтө жемиштүү болду. Мынакей кечеги берген ажоустагы спортсмендер өтө колдоду, спортсмендер жакшы колдоп койду. Бул бизге өтө стимул болуп калды. Дагы бул жерде бизден дагы мына спецназдан дагы ошондой чыгып, ошондой нерге чыкса өтө сонун болот. Бизден ошо жогору жактагылар өтө чоң ыраазы болуп калдык быйыл.
өтө жаштарга стимул болуп калды деп ойлойм, Кудай кааласа. Биздин балдар дагы Кудай кааласа ошондой ошентип ошо дүйнөлүк аренага чыгат, Кудай кааласа. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ушу биздин көрсөтүүгө уюштуруп даярдап, ушу спортчуларды даярдап бергениңизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин көрсөтүү ушуну менен жыйынтыкталды. Биз жогору ар дайымкы көрсөтүүлөрүбүздө айткандай эле, биз спортчуларды тарткандан эч качан тажабайбыз. Спортчуларга ар дайым эфир аркылуу колдоо көрсөтө бермекчибиз. Жолугушканча.